Четелкөдө каза болгон кыргызстандык жарандарын сөөгүн мекенин алып келүүгө кеткен чыгымдарды жабуу үчүн маркумдун жакындарына бир жолку төлөм каралды. Маркумдун туугандары бул төлөмдү Кыргызстандын аймагында тышкы иштер министрлигинин алдындагы тышкы миграция департаментинен же четелкөлөрдөгү дипломатиялык өкүлчүлүктөрүнөн ала алышат. Муктаждык болуп аткан учурда каза болгон жеринен мисалы азыр айтылып кетти канча мамлекетте биздин өкүлчүлүктөр бар. Бирок кээ бир жерлерде жок болуп калган учурлар болуп калышы мүмкүн. Ошол жерлерден каза болсо бизден келип бул акчаны репатриациялоо кылуу максатында кыла электе алууга мүмкүнчүлүгү бар. Же болбосо өзүнүн акчасын коротуп алып келип койгондон кийин дагы сөөгүн койгондон кийин бизге кайрылып ошону акчаларын кайрадан кайтарып алганга мүмкүнчүлүгү бар да. 20 жылдан бери Москвада жашап, ал жактагы кыргыз жарандарынын жакшылык жамандыгын кошо бөлүшүп келген Улан Кошматов чет элден каза болгон жарандарды мекенге жиберүүдө түмөн түйшүктү жон терминин сезип келет. Айтымында жүк 200-дү жөнөтүүдө Москва шаары менен Россиянын башка шаарларына караганда каражат жагынан бир топ айырма бар. Алыскы шаарлардан жүк жөнөтүү 70-80 миң рубльга чыгат. Бир мамлекеттин бүгүнкү күндө эми ушундай ушул чечип аткан көйгөйдү чечип берип атканы бизди кубандырат. Аябай жакшы. Мына кечээ өзүңөр билсеңер керек, азыр маалымат көп жерлерде чыгып кетти. Московская областы МТШ шаарында өрт болуп, ошол жерде квартирада эки кичинекей жаш кыздарыбыз кайтыш болуп кетти. Сөөктүн келишин төлөп, чыгашларын төлөп берип аткандан кийин бул элдин колдоосуна татып келет деп ойлойм. Аябай жакшы нерсе. Мурун мындай нерсе болгон эмес да. Тилекке каршы жыл сайын Кыргызстанга чет өлкөдөн каза болгон 300-дөй мекендешибиздин сөөгү алынып келинет. 2021 жылдын башынан бери 124 кыргызстандыктын сөөгү келген. Алардын көбү Россия Федерациясынан. Сейчас в настоящее время у нас посольство практически формирован состав. Ушул тапта элчилик тарабынан бир жолку төлөмдү алуунун жол жоосу даярдалууда. Ал эми каражаттын төлөмү Россиянын кайсы шаарынан экендигинен көз каранды. Тагыраагы каза болгон жаран жашап жаткан шаардын географиялык абалына жараша болот. Азырынча Россия Федерациясынан жүк 200-дү алып кетүү 60 миң 70 миң рубльдан баштап 120 миңге чейин чыгат деп болжолдоп жатабыз. Бир жолку төлөмдү алуу үчүн арыз жана арыз жазган жаранын паспортунун көчүрмөсү, ошондой эле каза болгон адам менен туугандык жакындыгын тастыктаган документтердин көчүрмөлөрү жана өлгөндүгү жөнүндөгү күбөлүктүн нотариалдык жактан күбөлөндүрүлгөн көчүрмөсү талап кылынат. Белгилей кетчү жагдай токтом 2021 жылдын 15 майынан тартып күчүнө кирет. Мамлекет тарабынан бул максатта жыл сайын 30 миллион сом бөлүү боюнча чечим кабыл алынды. Буга чейин бул сумма 15 миллион сомду түзчү. Айжан Омолдошова, Азамат Кыдыр, Токтоев, Алатоо 24.